Завод деп ушуну айтыш керек Кытайдачы. Бирок бул заводдун өзүнө кириш аябай кыйын турат экен негизи. Регистрация через сүйлөшүп анан кирет экенсиң. Көргөзсөң, машалла, э. Жигиттер, биздин Кыргызстаныбызда дагы ушундай заводдор өнүксүн. Кудай буйруса, ушундай чоң чоң заводдор курулуп, эл жумуш менен камсыз болсун. Кара. Күнүнө 1000 машина чыгат экен ушул жерден. Бир күндө 1000 машина. Мына жагын көргөзсүң. Жөн эле машинанын каркасы турат. Мына, оонан карагыла. Машинанын каркасы турат бул жакта. Мындай тегеренип кетип атат. Келип, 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 мына лобовой айланып, мындай баягы зебра болуп келип, уже булар сиденьясы коюлуп бүттү. Бул жагында уже моторлору коюлуп бүтүптүр. Арчып марчып бул жерден бир аз карап, бул жерден мына баллонун салат экен. Мына. Баллон салып атат азыр. Мындан карагыла, э, мынаны. Болду, салды. Роботтордун иштегенин карасаңар. Кинодогудай экен да, мен кинодон көрдүм эле ушуларды.